Баягы ар бир баягы тескемелер кол коюлуп, кабыл алынгандан кийин өз убагы менен иш жүрсө, жакшы болот эле дейм да. Мына ошол эле дагы бир мына бүгүн дагы бюджет боюнча баягы келип атышат Минфинден орун басарлары, министр өзү командировкада экен. Өткөндө ошол кап вложение боюнча мага маалымат бергиле, ар бир эмеге таблицасына канча каражат кетти, кай жери бүтүп атат, Кыргызстан боюнча сурасам, ДСП деп бербейт экен да. Биз эмне, эл өкүлү болуп отурабызбы же ошол министрлер орун басарлары бүгүнкү күнү секрет, ДСП деп кагаздарды бербей, кылган ишине жооп бере албаса, анда министрлер кетсин. Башчысы ошол кабинет министринин төрагасы Акылбек Үсөнбекович болуп, баш болуп кетсин. Мен дагы ошо мына бүтүн Кыргызстан сунуш берип атпайбы, иш кыла албаса, кетсин да. Бизге ошол материалдарды бере албаса, канча каражат кетип атат, канча каражат келген, ошол бюджеттеги акчаны бөлүп берген, кап вложенияга, жолдорго деген акчаны бизге расшифровка кылып бере албаса, анда эмне, ДСП деп бизге баягы шылтоону айтат да. Данияр Эрмекович, сиз дагы өзүңүз көзөмөлдөп, мен киргизген сунушту ар кандай маселеге киргизип бериңиз и протоколдук тапшырма берип коюңуз.